Мен, Абдуллаева Наргиза Каримовна, Ноокат районуна караштуу Кулатов айыл өкмөтүндөгү Тилебалдай Башев атындагы орто мектебинде англис тили мугалими болуп эмгектенем. Отту кечип, изин тоого калтырып, желкесине түмөн түйшөк артынып, окуучуга сиңирсем деп билимди, Дүйшөн жүргөн кара жанын карчуруп. Тереңдикке сиңип нагыз ой менен, таалим берип туурук баскан кол менен, нечендеген мугалимдер күч улайт Дүйшөн салган жол менен. Рахмат, балдарым. Жашоо өзү тараза, турмуш өзү сынчы, табигат ага тескөөчү. Бул ааламдагы жер шарында жаралган улуу адам жашоого укуктуу болсо, ошол эле учурда жер шарын көз карегиндей сактап, урпактан урпакка өткөрүп берүүгө милдеттүү. Мен мугалим катары ата эне өз колундагы эң бир назик, аруу, таза жана эч нерсеге алмашкыс байлыгы болгон баласын мага ишенип тапшырып жаткандыгынын өзү зор сыймык да, чоң жоопкерчилик. Ошондой улуу байлыкка билим берүү үчүн бар күчүмдү билимге, адепке, маданиятка жумшоо менин мугалимдик милдетим. Көптөгөн сыйлыкка илингенмин, окуймун деп жан тынбай жүгүргөнмүн. Болсо экен деп окуучум мыктылардан, азыр дагы изденгич күжүрмөнмүн. Мугалимдин мыктысы аталсам дейм, окуучуга кошулуп жашарсам дейм. Көп сыйлыкты багынтып билим менен, дагы далай чокуну ашалсам дейм. Ар бир сөзүм накыл кепке байлансын, ата салтым кылымдарга кармалсын. Көөнөрбөгөн мен окуткан ушул сабак окуучумдун тамырында айлансын. Мен аялмын ырыс күткөн үйүмдөн, мен энемин балдарыма үңүлгөн, мугалиммин эне тилин бапестеп, кыргызымдын урпагына сиңирген. О мекеним, дем күч берет кеңдигиң, сенде жашайт, сенде калат мендигим. Окуучунун күлкүсү үчүн жашаган мугалиммин, бактылуумун мен бүгүн. Балдар менен бар байлыгым, зор бактым, алар менен өткөн өмүр гүл өмүр. Саламатпы, эжей деген сөз үчүн мен мектептен кетким келбейт бир өмүр. Мугалим ушундай бир улуу инсан. Ал асманга шаңшып учкан шуңкар сыяктуу, канчалык бийиктикке көтөрүлгөн сайын ошончолук алысты, келечекти даана көз алдына келтирип, шамалдын соккусуна туруштук берип, күндүн нурунан кубат алып, абанын тазасын жутуп, ошол тазалыгы менен асман падышасына айланган сыяктуу, мугалим улуу касиетке ээ.